Азыр эле мынау УВДда беш кылмышкер азыр биздин адвокатты тартып, коркутуп, бурчка тагып кетишти 8858 деген машина менен. О, Сардар деген жигит бул экен. Качан сага акча? Баары бириги алып. Тартың, тартың. Бетиң менен кайерге кир? Тартканды көрөсүң. Айта бересиң, иә, бети жок. Каякта жүрдүң, иә? Эй, менин балам 3,5 жылдан бери отурат, какшал. Ошо балаңыз жөнүндө Какшал, сен несе? Бул калп айтып атат, буга ишенбе. Мына видеону айтып калп айтып атат, анан сага жөн эле калп айтты. Бетиң менен кайерге, Сардар. Сардар болгондо бир кара жүрбөдү. Сенчи, атаң ушундай акча. Эма акчаңа жүргөп. Кайсы бети менен айтып атасың, иә? Бети жок, кетпа. Көз көрүнө, көз көрүнө, азыр кыйноо беренеси менен Уялбай УВДда иш козголгон адамдар. Алыш керек. Мени телмокстай кылып тарта бер. Мен эртең менен ол прокуратурага кирейм, мен ол прокуратурага кирип өпкөңүзбөйм. Аны карап тур, саспай коюп. Ушу кызматкер кылмышкер, бул деген кылмышкер Сардар деген ушул. Азыр мынакей, азыр беш Аферист шүнчө. беш кыйноого катышкан офицерлер азыр көз көрүнө бурчка такап, биздин адвокатты кысмакка алышкандыгына биз күбө болдук. Бул кантип УВДда иштеп жүрөт, бул Сардар деген адам? Эртең тиешелүү органдарга кайрылабыз биз. Тартыбай, тартып каалаганыңыз, жана көрөбүз аны, акмак десе.